Жакынкы жылдарда Кыргызстанда эң керектүү кесиптер өнөр жай тармагындагы, билим берүүдөгү курулуш жаатындагы айыл чарбасындагы адистиктер болмокчу. Бүгүнкү күндө вакансиялардын саны боюнча өндүрүш менен байланышкан кесиптер алдыга өсүп чыкты. Жумушчу адистиктер кадрларга болгон муктаждыктын алдыңкы катарын. 2-3 жыл ичинде айлык маяна төлөнүүчү адистикке ээ болууга биздин өлкөбүздөгү орто кесиптик билим берүү уюмдары мүмкүнчүлүк бере алат. Колледжде билим алуунун пайдасы мында негизги адистикке кошумча бир нече жакындашкан кесиптерди өздөштүрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул жумушка орношууда бүтүрүүчүлөрдүн атаандаштыгын жогорулатат. Карьералык жана жеке өсүштө орто кесиптик билим берүүнүн келечегин түшүнүү окууга тапшыруучулардын санынын 18%-ден 24%-га чейин өсүшүнө алып келди. Бүгүнкү күндө 153 колледжде дээрлик 96 миңдей студент билим алууда. Бир жыл ичинде эле абитуриенттердин өсүүсү 3000 адамды түздү. 7000-ден ашуун окутуучу жана тажрыйбалуу өндүрүштүк окутуунун мастерлери сабак беришет. Бүткүл мамлекеттин туруктуу өнүгүүсү үчүн орто кесиптик билим берүүнүн маанисин түшүнүү менен Билим берүү жана илим министрлиги тармактын натыйжалуулугун жогорулатууга кылдат көңүл бурууда. Ведомствода белгилегендей, учурда башкаруунун натыйжалуу механизминин жетишсиздиги, инфраструктуранын жана материалдык техникалык базанын эскириши, окутуучулардын компетенттүүлүгү эмгек рыногунун талаптарына туура келген бүтүрүүчүлөрдү даярдоого дайыма эле дайындыгы дал келбей тургандыгы байкалууда. Бардыгыбызга маалым болгондой, орто кесиптик билим берүү биздин өлкөнү өнүктүрүүдө маанилүү ролду ойнор. Орто кесиптик техникалык билимди иш берүүчүлөрдөн суроо талаптарды ылайык эмгек рыногу үчүн жогорку квалификациялуу кадрларды даярдоочу колледждерден алууга болот. Көп реформаны, өзгөрүүлөрдү талап кылган мезгил келип жетти деп ойлойм. Себеби дегенде бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндөгү экономикалык жана өндүрүштүк бардык багыттарда өзгөрүүлөр күндөн күнгө тездетилип жатат. Бүгүнкү күндө заманбап кесиптердин талабына, заманбап техникалык жана башка кесипти талап кылган багытта биз өзгөртүүлөрдү киргизишибиз керек экенин, зарыл экенин биз түшүнүп турабыз, көрүп турабыз. Биздин өндүрүшчүлөр менен бизнес чөйрөдөгү биздин бизнесмендер менен бардыгы менен тыгыз байланышта иштеп, айыл чарбасы болобу, жеңил өнөр жайы болобу, айтор бардык багыттарда биз өзгөрүүлөрдү киргизип туруп, бүгүнкү биздин Кыргызстанга келип жаткан, дүйнөдө болуп жаткан техникалык курал жакка жооп берген, ошону иштете алган, ошолор менен иштей алган кесиптерди биз тандап алып, ошолорду приоритеттүү кылып алдыга алдыңкы саптарга коюп туруп, анан иштетүүгө биз милдеттүү болуп турабыз. Бүгүн өзүнө да пайдалуу, коомго да пайдалуу, мамлекеттин экономикалык өсүшүнө да зор салымын кошо турган кесиптердин ээлерин даярдай турган мезгил келип жетти деп ойлойм. Анан жаңыртуу деген маселе чоң туруп турат, каражатты талап кылган маселе. Бул багытта да иш алып барылып атат. Биздин мамлекет өмүр бою эле ушинтип экономикалык оор акыбалда жашабайт. Жакынкы арада өзгөрүүлөр башталат. Өзгөрүүлөр башталгандан кийин экономика өсө баштайт. Колледждерин бүтүргөн адистерге муктаж болобуз. Ошондо бизге азыркы болуп аткан базаларыбыз, болгон базаларыбыз баардыгы керек болот. Ошон үчүн биз сактап билишибиз керек. Бизден Азия өнүктүрүү банкынын өкүлдөрүнө чоң рахматымды, ыраазычылыгымды билдиргим келет. Себеби алардын кошуп жаткан салымы, колдоолору эбегейси зор деп ачык эле айтам. Көп жылдардан бери иштешип келатышат. Мындан ары да иштеше беребиз деп мен ишенемин. Чоң рахмат.
башкаруунун жана каржылоонун натыйжалуулугун жогорулатуу, коллежтер менен жумуш берүүчүлөр ортосунда өнөктөштүктү бекемдөө, педагогтордун квалификациясын жогорулатуу жана жаңы артыкчылыктуу программалар боюнча окутуу аркылуу окутуунун сапатын жогорулатуу бүгүнкү күндө Азия өнүктүрүү банкынын каржылоосу менен секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында жүзөгө ашырылууда. Билим берүү жана илим министрлиги билим берүүнү өнүктүрүү программасын иштеп чыкты жана бекитти. Көндүмдөрдү өнүктүрүү маселелери Кыргыз Республикасынын өнүктүрүүнүн улуттук стратегиясына камтылды. Улуттук квалификациялык системаны түзүү боюнча иш-чаралар жүзөгө ашырылды. Улуттук квалификациялык кеңеш түзүлдү. Ошону менен бирге эле квалификация системасынын түйүндүү звеносун түзүү максатында квалификациялардын улуттук алкагы иштелип чыкты. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги алдында көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду түзүлгөн. Билим берүү жана илим министрлиги билим берүүнү башкаруунун маалыматтык системасын жакшыртуу боюнча тынымсыз иштерди жүргүзүүдө. Эмгек рыногундагы талаптарды жана сунуштарды иликтөө методологиясы бекитилди. Долбоор рационалдаштыруу программасынын мониторингин жүргүзүүдө. Ал өкмөт тарабынан 2017-2021 жылдар аралыгында иштелип чыккан. Ошондой эле буга чейинки баштапкы жана жогорку кесиптик техникалык билим берүүнүн жыйынтыктарын кабылдоо боюнча ченемдик укуктук актылар иштелип чыгып, ага тийиштүү өзгөртүүлөр киргизилген. Мындан тышкары окутуу жүргүзүлгөн 16 артыкчылыктуу адистик боюнча эксперименталдык билим берүү программалары иштелип чыккан. Жумушчу орундарында окутуу жана ченемдик бюджеттик каржылоо жайылтылды. Педагогтордун квалификациясын жогорулатуу программасы иштелип чыккан жана жайылтылууда. Студенттерге ошондой эле ишкерликтин негиздери окутулууда. Билим берүү уюмдары менен өндүрүштүн ортосунда өнөктөштүктү өнүктүрүү боюнча иштер жүргүзүлүп, социалдык өнөктөштүк боюнча колдонмолордун негизинде пилоттук коллежтер менен жумуш берүүчүлөрдүн ортосунда меморандумдун долбоору иштелип чыкты. Соңунда артыкчылыктуу адистердин багыттары боюнча эксперттик топтор түзүлдү. Азия Өнүктүрүү банкы Кыргыз Республикасы менен 90-жылдардын ортосунан баштап тыгыз байланышта өлкөнүн өнүгүшүн үстүндө иш алып барып келет. Ошонун алкагында биз бул күнгө чейин бир нече долбоорлорду ишке ашырып, мамлекетке жүздөгөн миллион долларларды алып келдик. Онун арасында 10 миң деген мугалимдерди окуудан өткөрдүк. Жүздөгөн окуу жайларын ремонттоп, аларды керектүү жабдуулар менен камсыз кылдык. Бирок андан да негизгиси, бул жылдары биз Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө билим берүү секторун реформалап, ал мындан кийин бирөөгө көз каранды болбой, өзүн өзү бүгүнкү жагдайга жараша иш алып барып кеткенге шарт түзүүчү реформаларды алып барганга жардам берип келебиз. Бүгүнкү ишке ашырылып жаткан долбоордун негизинде биз жөн гана 8 алдыңкы тажрыйбадагы долбоорду түзүү менен чектелбей, Кыргыз өкмөтүнө бул тармакты толугу менен реформалоого жардам берип келебиз. Бул долбоордун алкагында, бул долбоордун натыйжасында биздин өлкөнүн кесиптик билим берүү системасы өзүнө өзү каржылай ала турган, жакшы бүгүнкү күндүн талабына жооп бере турган бүтүрүүчүлөрдү чыгарганга мүмкүнчүлүк ала турган система курабыз деп ишенем. Ишке ашырылып жаткан секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында Кыргызстанда 8 алдыңкы коллежтин базасында алдыңкы тажрыйбалар борборлору түзүлүп, мында заманбап жабдуулары бар окуу өндүрүштүк комплекстер иштеп баштайт. Бул студенттерден талап кылынуучу көндүмдөрдү дароо эле жумушчу орундарында өздөштүрүүгө мүмкүндүк түзөт. Окуу корпустарынын, окуу өндүрүштүк комплекстеринин, жатаканалардын оңдоо иштери аяктоодо. Ал эми жаңы имараттар майыптыгы бар студенттердин муктаждыктарын эске алган. Заманбап офистик жана компьютердик техника сатылып алынды. Бул Азия Өнүктүрүү банкынын колдоосу менен бул билим берүү системасында абдан бир чоң долбоор жүрдү. Бул долбоордун алкагында бул билим берүү системасы абдан бир чоң
пайда көрдү. Бул долбар билим берүү системасына чоң салым кошту. Биринчиден бул долбордун алкагында коюлган максаттардын негизинде биз эмне кыла алдык? Биринчиден бул 16 ва экономикага азыркы учурда абдан таасири тийгизе турган адистиктердин мазмунун болгон структурасын толук өзгөрткөнгө туура келди. Себеп дегенде азыркы талаптын учуру абдан бөлөк талаптар болот. Ошондуктан ал жака баягы ишкердүүлүк жөндөмдөрдү жандандыруу боюнча ар кандай санарип технологияларды киргизүү боюнча дагы чоң реформага жардам берди. Экинчиден бул долбоордун жүрүшү жалпы эле билим берүү системасынын бир жаңы баскычка которулууга бир түрткү болду деп эсептейм. Себеп дегенде долбоордун алкагында пилоттук режимде баягы каржылоо маселесинин дагы реформа болду. Ошол экилде долбоордун алкагында ошол экилде 8 окуу жайында 8 окуу жайында мазмунун өзгөрткөндөн сырткары ошо мугалимдердин тажрыйбасын өркүндөтүү дагы көп жумуштар аткарылды. Учурда секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында аймактык эмгек рыноктарына жүргүзүлгөн иликтөөлөрдүн негизинде ар бир облус үчүн артыкчылыкка ээ адистиктер боюнча окутуу башталды. Окутуу компетенцияга негизделген эксперименталдык окуу программалары менен жүргүзүлүүдө. Башкача айтканда, окутуунун негизинде тажрыйбалык көндүмгө үйрөтүү жатат. Окутуу түздөн-түз жумушчу орундарында жүргүзүлөт. Ал эми практиканы студенттер жумуш берүүчүлөрдөн өтө алышат. Учурда кызматташуу тууралуу 100'дөн ашуун меморандумга кол коюлду. Алардын алкагында ишкерлер окуу программаларын иштеп чыгууга, студенттердин курстук жана дипломдук долбоорлорун көзөмөлдөөгө, практикаларды уюштурууга катышат. Ошондой эле артыкчылыктуу адистиктер боюнча окугандарды жумушка алууда пилоттук коллежден бүтүрүүчүлөрүнө басым жасалат. Билим берүү жана илим министрлиги секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоору орто кесиптик билим берүү жаатында реформалардын флагманы болуу менен Кыргыз Республикасынын эмгек рыногун квалификациялуу талап кылынган адистер менен камсыздай алат деп ишенет.